Бул видеодо мен студент катары араб тилин үйрөнүп жаткан Мабдаул Кироат китебиндеги билип бара жаткан маалыматтарымды сиздер менен бөлүшүп жатам. Мен али устаз эмесмин. Андыктан видеолорумда кээ бир ката кетиши мүмкүн. Эгер катамды көрсөңүздөр, сылык түрдө билдирип коюңуздарды суранам. Баарыбыз биргеликте илим үйрөнүп, туура жолдо бололу. Иншаллах. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثلاثون، 30-сабак. معلم، мугалим. معلمة، бул дагы мугалим. Эми бул жерде айырмасы кандай десе, معلم бул эркек, мужской род, معلمة женский род. معلم ошондо агай болуп калат, معلمة эжекей болуп калат да. Бул жерде женский род экенин кантип билсе болот? Бул жерде мына муаннастын, аялдыктын тээси турат, ушул тээден билүүгө болот. تلميذ окуучу бала, تلميذة окуучу кыз, мужской род, бул женский род. تلاميذ окуучу балдар, تلاميذات окуучу кыздар. رجل киши, رجال кишилер, бул жекеликтир, бул көптүктүр. امرأة аял, نساء аялдар. هذه бул деген сөз аял, женский родко айтылат. هذا болсо мужской, هذه женский. تلك тиги аял. كبيرة чоң, бул дагы женский родко, мына себеби аягында те келип атат. كبير болсо мужской род болот эле, كبيرة женский род, чоң деген сөз. مؤدبة адептүү. هذا رجل бул киши. هذه امرأة бул аял. Мына бул жерде رجل киши деген мужской род, ошондуктан мына هذا болуп атат. Энди امرأة аял, женский род, هذه деп атам, бул дагы мынабу хе кошулуп, женский роддо айтылып атат, бул аял. هذا تلميذ бул окуучу. هذه تلميذة бул окуучу кыз. هذا معلم бул мугалим. هذه معلمة бул мугалим аял. هذا تلميذ مؤدب бул окуучу адептүү. هذه تلميذة مؤدبة бул окуучу кыз адептүү. هذه المرأة كريمة бул аял берешен. هذا قلم جميل бул калем кооз. هذه الماسكة طويلة бул кармагыч узун. هذه النشافة جميلة бул ручка кооз. هذه المدرسة كبيرة جدا бул медресе аябай чоң. مدرستكم صغيرة медресеңер кичине. أين المعلمة يا فاطمة؟ Мугалим кайда, эй Фатима? هنا في الفصل يا عائشة. Тиги жерде, бул жерде, класста, эй Айша. هذه الممحاة جميلة бул өчүргүч кооз. مقلمتي جميلة جدا калем салгычым аябай кооз. ردهة واسعة кең зал, зал кең деген сөз. محبرة جديدة сыя челек, جديدة жаңы. حجرة ضيقة бөлмө тар. كرة كبيرة чоң топ. قنينة صغيرة энди графин кичине. فرشاة جميلة кооз щетка. متى تجيء إلينا؟ Качан келесиң бизге? غدا في الساعة الثانية بعد الظهر. Эртең саат 2лерде пешимден кийин. مع من تجيء؟ Ким менен бирге келесиң? مع أختي الصغيرة فاطمة. Кичине сиңдим Фатима менен бирге. من هذه يا عمر؟ Бул ким, эй Умар? هذه أختي عائشة يا سيدي. Бул. Карындашым Айша, эй улугум, эй сайидим. Хазихил бакарату галиятун ва тилка рахисатун. Бул уй галиятун, кымбат, жана тиги арзан. Рахисатун, арзан. Иштаройна хазихи дажажата би 40 малиман. Сатып алдык бул тоокту 40 тыйынга.